жанылмач топтому кошо жазылганда. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Урниса Кадыралиеванын калемине таандык ырлар жыйнагы жана жаңылмачтар иш чаранын көркүн ачты. Биз ар тараптуу инсан аттуу чыгармачылык кечеге атайы Урниса Кадыралиеваны чакырдык. Ишарабыздын башкы максаты бул албетте автордук китептерди пропагандалоо. Муну менен бирге жаштар кыргыз элинин рухий байлыгын көбүрөөк билсин деген тарзда биз иш чараны өткөрүп жатабыз. Проводим данное мероприятие. 47 жылдык эмгек жолунда Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Урниса Кадыралиева окуучуларга билим берүү менен балдар ырларын жана ошондой эле жаңылмачтарды жазып чыгарган. Мугалим китеп дүйнөсүнө 6 жашынан баштап аралаша баштаган. Ал жазуучулукка бала күнүнөн ынтызар келип, 90 барактуу дептерге чыгармаларды жазган кези ал эсинде. Бирок андан кийин жылдар бою ырлар жазылбай, барактар актай калган. 2006 жылы гана мугалим кайта жазуучулукка кирише баштайт. Ал эми 2007 жылы алгачкы китебин басып чыгарат. Балдар менен иштегенде балдардын тили, ушул балдардын дилин ойгото алган мен ырларды жазалам деп, балдардын тилине ылайыкталган китепке ыр калемге түр калем деген бир эле учурда ырды окуйт. Ошол эле учурда баакы сүрөттү тартат боема китеп бердим. Андан эле карап көрсөк, жаңылмачтар жок экен. Биз баакы мурдагы аталы апаларыбыз айткан жаңылмачтар менен эле жашап келиппиз. Анан бул колдон келбейби деп өзүм анан балдардын бүгүнкү тилине жараша жаңылмачтар деген китебимди жарыкка чыгарып бердим. Эжекени мен көптөн бери тааныган үчүн эжекен улуттук нарк тасилдердин үстүндө аябай көп иштеп, өзүнүн мамлекетчилдиги менен биздин улуттук салтыбызды кол өнөрчүлүгүбүздү жаштарга берүүнүн үстүндө көп эмгектенип келет. Чыгармачылыгында чоңдорго арналган ырлардын арасынан жаңылмач тамсилдери мени аябай сүйүндүрөт. Себеби азыр биздин жаштар ошо китепти анчалык окубай калышты. Ал эми ошол тамсилдерде кыргыздын эски сөздөрү, кыргыздын адабий маанисин түшүнбөй алган сөздөр менен жеткиликтүү башкача берилет да, кызыктырат. Ошон үчүн бүгүн биз эжекени тегерек столго чакырдык. Кечебиз көңүлдүү өтөт деп ишенем. Иш чаранын жүрүшүндө окуучу балдар Урниса Кадыралиева чыгарган жаңылмачтарды айтып, автордун ырлары көркөм околду. Ал эми мугалим болсо окуучуларга ийгиликтерди каалап кетти. Берме Чомокоева, Рината Эрмеков, Билим жаңылыктары, Бишкек.